Кубатбек Жусубалиев. Койчу менен жөө туман 1000 чакырым жол жүрүп, бир жолу да отурбаган. Эркек балача кийинген Мария кыз жана анын каардуу, калбалуу чоң энеси Мария кемпир жөнүндө күлкүлүү, кайгылуу повесть. Мыскал өмүр угабы дейт. Кирсе да айтат, чыкса да айтат, адашып чарчашкан окшойт. Боз үйдүн чамгарагында Чакчыгай менен карга конуп отурушат. Чакчыгай көркөө чымчык, ийиндеринде мүрзөлөр жашашат. Жайлоодо эски, илгерки мүрзөлөр көп. Кишинин көзүнө уя салышат. Тукум туушат, бала чыгарышат. Күкүкчө үрүшөт, койчудай ышкырышат, кыздай каткырышат, куштай сайрашат. Таң каракчыда, кеч каракчыда куштай сайрашат. Таң келаткандай, түн бараткандай кыбырап, жыбырап, шыбырап сайрашат. Түндөй очоюп каргап отурат. Чарчаган окшойт. Кыпкызыл чоктой балбылдаган эки көзү зырп этип жумулат, дилт этип ачылат. О, куш уйку! Өлүмүндө мындай кыска, мындай таттуу, мындай ысык уйку жок. Адамдын да сергеги куш уйку, жаманы таш уйку. Түндүктөн да, эшиктен да, тешиктен да жөө туман баш багат. Кайра качат, баш багат, кайра качат. А койчу болсо, мыскал өмүр каныбабы дейт. Жабылып тыңшап калабыз. Коңгуроонун жылаажын үнүн угабыз. Басканда баскандай угулат, сүзгөндө сүзгөндөй угулат, кашылаганда кашылагандай угулат, корголдогондо корголдогондой угулат. Жазуучу муну унута электе магнитофонго жазып калбасак болбойт дейт. Жүгүргөндө жүгүргөндөй угулат, оттогондо оттогондой угулат, тыңшаганда тыңшагандай, жатканда жаткандай, турганда тургандай угулат. Жөн тынч турганда жөн тынч токтоп турат, токтоп калганынан да үн чыгат. Башка үндү укпайбыз. Мыскал өмүр каныбабы дегенде, кара эркеч, кара эркеч деп кыйкырынып калабыз. Кара эркеч койлорду баштайт. Мойнунда коңгуроосу бар. Окко баштаса окко, жокко баштаса жокко, барга баштаса барга, жарга баштаса жарга ээрчишет. Кара эркеч, кара эркеч, кара эркеч деп кыйкырып калабыз. А койчу болсо улуу согуштан кийин алыскы алыскы бир жайдын сүттөй кыска, жаң-жаң эткен түнүндө жылдыздардай шаракташкан кыз келиндер, каралуу аялдар, кемпирлер, чалдар, көздөрү оттой күйгөн ат минген жигиттер, балдар алдында, балдар ичинде өзү да бар. Жел кайыбы, түнкү сызган булуттарга карап, эл менен эл болуп, жер менен жер болуп, түн менен түн болуп, жел менен жел болуп, буурадай буркурап, булуттай шаркырап, созолонтуп ырдаган эл кайыбы булуттай ак элечек, ак эргечтей каркайган аялды эстейт. Бир учурда, кайсы бир учур экендиги эсинде жок, радиого эл алдында, журт алдында угулбай чыкпай калганда, үйүндөгү жакшы көргөн буюмун жоктогондой жоктогонун, анан элдин оозунан арактан жинди болуп өлгөнүн укканда, турмушун укканда жатындаш эжесин угузгандай кайгырганын, азыр да үнүн укканда сүйүнүп, үшкүрүп, ышкырып калат. Аябай кайгырат, ойлойт. Мыскал өмүр каныбабы дейт. Кирсе да айтат, чыкса да айтат. Жөө тумандан сура дейт деле. Дей турган кишибиз жок. Үйдөн чыгып баратып да сурайт, үйгө кирип да сурайт. Дей турган кишибиз жок. Мыскалыңды жөө тумандан сура деп эле айтат болчу. Чоң энебиз катуу киши, бетке чабар киши. Баш кесмек бар, тил кесмек жок дегенди көп айтат. Бул сыймыктуу, кайраттуу, кейиштүү эски сөз өлүмгө да моюн сунбаган кемпирдин оозунан, миллион жыл мурун чындык үчүн биринчи курман болгон кембагалдын оозунан угулгандай эле кайраттуу, сыймыктуу, кейиштүү угулат. Мыскалын жөө тумандан суратат эле. Атабыз чоң энебизден гана коркот. Коркпосунчу, карчыга куштой камданып, жети чоң энебиздин башын жеген жыпжылма, купкургак, оп оор, табылгы десе табылгы эмес, ыргай десе ыргай эмес, долоно десе долоно эмес, өрүк десе өрүк эмес, терек десе терек эмес, арча десе арча эмес, алтын десе алтын эмес. Мунун кайсы жыгач экенин эч ким билбейт. Жазуучу унутуп кала электе тартып калбасак болбойт дейт. Биз баарыбыз көз болгон башы менен жыр сайып турбасын деп, кокуй андайды көзгө көргүлүк кылбасын, күндү тээп, түндү тээп, жерде чалкасынан өлгөндөй сулап жатпасын деп, кокуй мындайды көзгө көргүлүк кылбасын, дайыма кыздын баласындай чырайлуу, таптаза, көрөрман, Билерман үйгө жөлөнүп, даракка жөлөнүп, аскага жөлөнүп, адамга жөлөнүп, кыз эмчек дөөлөргө жөлөнүп турсун деп, баарыбыз көз болгон, баарыбыз жан болгон, өзүнөн башка бир тирүү жанга карматпаган Мария кызынан башкага карматпайт. Жакында бүткүл жайлоого белгилүү кудайдан жөө качып кутулган ач күсөндү сабап уралы десек, берген жок. Түндүктөн киргенби, тешиктен киргенби, эшиги тешиги жабылуу, таңылуу турган боз үйгө кирип, бир казан нанды, үч жилик этти, ак кастрюлдөгү сары майды, бир калай табак каймакты, куржундун оң жак көзүндөгү конфеттерди, сол жак көзүндөгү соку канттарды түндөсө катыратып, кант жесек оозубуздан от чыгат, бир кап унду, Соңкөлбектин жалайыктарын, Акылбектин, Кылычбектин, Союзбектин, Съездбектин, Кубатбектин, Мария кыздын трусуларын, атабыздын, апабыздын дамбалдарын, чоң энебиздин ашка, тойго кийген көк кара шай көйнөгүн, киночулардын бизди тарткан пленкаларын жеп, сүттү, кымызды көңтөрө ичип, казан аяктарды астын үстүн кылып майкандап, ичи менен бир болуп, күлү чыгарылбай турган печкебизди жыгып, күлүн асманга сапырыптыр. Канча жолу саттык: районго саттык, Фрунзеге саттык, Москвага саттык, Ошко саттык, Төшкө саттык, Ташкентке саттык. Бир эле Париж менен Лондон калды. Кайра алып келип беришет. Ааламда мындай ууру жок. Чөп жебей, үй кыдырып, жайлоо кыдырып уурулук кылат. Кээде жоголуп кетет, издебейбиз, кайра келет. Кыргызстанды бир кыдырып келет окшойт деп калабыз. Дүйнөдө уйдун уурусу жаман болот экен, темирди да жейт. Ошентип ач күсөндү биз уралы, апабыз урайын, сабайын десе, берген жок. Мария кызынан башкага карматпайт. Өзүнөн башка бир тирүү жанга карматпаган, баарыбыз көз болгон, баарыбыз жан болгон, күндөн, оттон, суудан, абадан, жамгырдан сактанган, ашка, тойго барганда чоң энебиздин көзү азиз килем токуп, ийгирип, чийме чийип, оймо коюп, шырдак шырып, ала кийиз кылып, боек боеп жүрүп, эки көзүн ошолорго жедириптир. Бирок аштан, тойдон калбай, мен барбасам, аштын, тойдун көркү чыкпайт дейт. Издебей этпей эле ири муйру эмдеп доомдоп, көз жумду жасалган дардайып жоон же кынжыйып ичке, же башы күйүк, же буту күйүк көсөөдөй шалтакы айран жуккан, сүт жуккан, дөбөттөрдүн сийдиги жуккан, адамдардын, жылкылардын, койлордун, уйлардын, эчкилердин заңдары жуккан, өкүргөнү келишкендей эшиктин эки жагында жөлөнүшүп турушкан таяктардын ичинен издебей этпей эле колдун тери кири да жукпаган кыздын баласындай чырайлуу, таптаза, билерман, көрарман турат. Издегендин да кереги жок, издебей этпей эле таап алабыз, колунда карматабыз. Ошол ыргай десе ыргай эмес, табылгы десе табылгы эмес, темир десе темир эмес. Кайсыл жыгач экенин эч ким билбейт. Жазуучу унутуп кала электе тартып калсак экен дейт. Жети чоң энебиздин башын жеген таягын төбөсүнө үйүрүп, карчыга куштай чамданып тура калат. Коркпосунчу, коркпосунчу. Эми баарыбыз ошого карап отурабыз. Таяк босогодо жөлөнүп турат. Бирөөгө бир сөз чыгарышпаптыр. Кайда кетишкендери белгисиз. Чоң энебиз, 7 жашар Мария кыз, чөбөрөсү экөө бир сөз айтышпай жашыруун жүрүп кетишиптир. Эки Мария жок. Апабыздын дагы аты Мария. Үч Мария. Бир үйдө үч Мария, экөө жок. Кайда кетишкендери белгисиз. Чоң энебиз Мария кызды жанындай жакшы көрөт. Өзү тарбиялайт. Туулгандан бери эркек балача кийиндирип, эркек балача ичиндирип, өзү карайт, өзү тарбиялайт. Мария кыз чоң энебизден башка эч кимге моюн сунбайт. Атабызды «Э, койчу» деп чакырат. Ата дебейт, атынан да айтпайт. Эркек балача кийинет, ичинет. Эркек балача сөгүнөт, тилденет, ойнойт, салам берет. Эркек балача түкүрүнөт, какырынат, эркек балача кызмат кылат. Ач күсөн французский трусун жеп алганда өкүрүп ыйлаган. Москвада окуган Гуля эжебиз орусча айткандай, апабыз тихим ужасом кээде мынтип айтып калат: «Бетим, эй, бетим, бул бети жок кыз эркек балача тиет экен, эркек балача». Мектепке барбайт, бирок окуганды билет, үйрөнүп алган. Экинчи класста окуган Сезбектин эсептерин чыгарып берет. Газеталарды шатыратып окуйт, китеп окубайт. Гезиттерди чоң энебизге окуп берет. Чоң энебиз гезит менен радиону өлгөндөй жактырат. Айрыкча радиону жакшы көрөт. Көзү азиз да. Мария кыз гезиттердин темаларын гана окуйт. Жөн окубайт, кыйкырып окуйт. «Беда в Белом доме, пульс планеты, покончить с колониализмом, опасные маневры, школьные джунгли, ближневосточный узел». Вокруг иранских событий. Р инкубатор ЦРУ. Чоң энебиз айткандай, кембагал боз үйдү коркутуп үркүтөт. Кечээ дудук катыны бар чолок посто чабышка бир таңылчак гезит таштап кеткен. Калп айтабы, чын айтабы, жөө туманда адашып жүрдүм дейт. Адашканы, адашпаганы да бир 15 күндө бир келет. Гезит себепкер болдубу дейбиз, экөө дагы гезит окуп отурушкан дешет. Гезит кандай себепкер болот? Кайда кетишти? Муну бир Кудайдын өзү билбесе, атабыз дагы адатынча көңүл бурбаптыр. Болбосо бири окуп, бири тыңшап отургандарын бир көргөн экен. Бир сөз айтышпай, жөө туманга жашырынышып, жамынышып, жайлоодогу койчуларга, уйчуларга, топозчуларга, жылкычыларга туз ташып келген ЗИС 131 деген килейген зор машинеге түшүп кетип калышыптыр. Таягын унутуп кетиптир. Башкасын унутса да, таягын унутпайт эле, унутуп калыптыр. Ыргай десе ыргай эмес, табылга десе табылга эмес, арча десе арча эмес, темир десе темир эмес, күмүш десе күмүш эмес. Кыздын баласындай чырайлуу, таптаза, билерман, көрөрман босогодо жөлөнүп турат. Эми баарыбыз ошону карап отурабыз. «Мыскал өмүр канабы?» дейт. Кирсе да айтат, чыкса да айтат. Бир киргенде үч сурады. Мылтыкчан сорок этип жөө тумандан чыга калганда, жакшы дагы мылтыкчан жөө тумандан сорок этип чыга калганын апабыз көргөн жок. Жүрөгү түшөт эле, колунда эмне кармаса ыргытат эле. Ээрин көтөрүп босогодон эңкейип аттаганда, плашын, дүрбүсүн, мылтыгын керегенин баштарына илип болгондо үч сурады. Эми тонун желбегей жамынып, түндүккө бир карап, эшикке бир карап, күпүйүп отуруп калды. Эшик да жөө туман, түндүктө да жөө туман. Эшиктен да баш багып, кайра качат, түндүктөн да баш багып, кайра качат, баш багат да кайра качат. Адамга окшоп карайт, адамга окшоп качат, башың жегир дейт апабыз. Кирсе да айтат, чыкса да айтат. Бир апабыздын оозуна карайбыз, бир атабыздын оозуна карайбыз, бир түндүккө карайбыз, бир эшикке карайбыз, бир таякты карайбыз. Гельдерлинди окуп отурган, бизди жайлоону киного тарткан жазуучуга карайбыз. «Поэзия скальдов», «Гельдерлин» деген орусча эки китеби бар. Босогонун боюнда эшиктин жарыгына салып окуп отурат. Бир жөө туманды карайт, кайра китебин карайт, бизди карайт, таякты карайт. Атабыз туманды карайт, кайра китебин карайт. Атабыз «Мыскал өмүр каныбабы?» дегенде өзүнчө мулуюп күлүп унчуккан жок. Унчукпайт, бир билгени бар. Унчукпаган кишилердин бир билгени болот. Чоң энебиздин жоголгону ушуга кыйын болду. Кемпирлерче сүйлөшүп отура берчү эле. Жолдоштору муну таштап, тарткан аппараттары бузулуп, оңдогону шаарга кетишкен. Мунун иши да кыйын экен. Эми жолдошторун күтүп биз менен отурат. Кымызды 5ке чыгарат экен. Чоң энебиз жок, таягы менен сүйлөшүп отурат. Жаныбызда чатырлар бар. Апабыз бир кирет, бир чыгат. Азыр челекке суу кармап кирди. Уй сааганда, бел сааганда, кой куудурганда, койлор тууганда кийген капкара эркек халатынын этеги шалбырап, суу жөө туманда булактын көзүнөн суу сызып келатып, жамгыр жааганда суу алган эле жаман. Уйлардын жампасына тайгаланып же жуушап жатышкан койлорго чалынып жыгылган окшойт. Койлор да булактын көзүнөн суу ичишет. Улуу эстеликке гүл коюшкандай катар катар туруп, нөөбат менен булгабай, чыктамызбай ичишет. Чак түштө чочколорду чогулуп алышып, ала көлөкө самсып, салкын түшкөнгө чейин кетишпей, булактын көзүн оюп, майкандап булгашкан маңка уйлар да эмес, уйлар да булактын көзүнөн суу ичишет. Жылкылар да булактын көзүнөн суу ичишет. Дозор да булактын көзүнөн суу ичет. Атабыз уйлардан коркуп, булактын казандай кайнаган көзүнө үй куруп койгон. Кичинекей жыгач үй, төбөсүндө капкагы бар. Суу алганыбызда капкагын ачабыз, суу алгандан кийин капкагын жабабыз. Көп кезде апабыз жапканды унутуп калат. Атабыз уйлардан, киночулардан коркуп үй салып койгон. Киночулар да булактын көзүнөн суу ичишет, көзүнө барып тиштерин жуушат. Азыр да унутуп калган окшойт. Дозор босогодо сагалап тур деле жок, булакка кеткен окшойт. Тили менен шапшып, шалпылдатып ичсе, бир күнчүлүк жерге угулат. Апабыздын жапканды унутуп калганын билет, байкап турат. Отун көтөрүп кирет, тезек көтөрүп кирет. Кантип чыкканын көрбөй калабыз. Биздин талаада калган ботинкаларыбызды, өтүктөрүбүздү кармап кирет. Киргенде да, чыкканда да «Башыңы жегир, башыңы жегир, башын жейт, башын жейт» деле дейт. Этеги шалбырап, суу көрүнгөнгө, көрүнбөгөнгө чалынып эле, жыгылып эле аны жүрө берет. Чалына турган, жыгыла турган нерселер апабызга табыла эле берет. Бирок ушунча кирип чыгып жүрүп, таякка тийген жок, этеги да тийген жок. Жыпжылма, купкургак, оп оор, табылгы десе табылгы эмес, шилби десе шилби эмес, чекенди десе чекенди эмес, алтын десе алтын эмес, таптаза билерман, көрөрман өкүргөнү келгендей босогодо жөлөнүп турат. Эми баарыбыз ошого карап отурабыз. Жөө туманды карагандан тажадык. Талантбектин катын алалыгын угуп, күлүп жададык. Өзү да карай берип, ырдай берип жадады, чарчады окшойт, уктап калды. Жадабаганыбыз эле, кара эркеч басса баскандай, турса тургандай, кара эркеч сүзсө сүзгөндөй, кара эркеч жүгүрсө жүгүргөндөй, башын чайкаса башын чайкагандай, кара эркеч маараса маарагандай угулган коңгуроо менен: «Мыскал Өмүрканова!» Атабыздын сураганынча бар экен да. Эми уга баштадык. Тыңшасаңар, алыстан, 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 жердин жети түбүнөн, жөө туман үзүлсө үзүлүп, кошулса кошулуп, жылса жылып, токтосо токтоп, ээрчисе ээрчишип, адашса адашып, жөө туман экөө келатышкандай угулат. Коңгуроого кошулуп угулат. Жөө туман, коңгуроо үчөө. Биздин радиобуз жок. Атабыз жөө туман келген күнү казанга салып алып, кайната берип, кайната берип, темир эле калыптыр, эрип кетиптир. Батареясы жок болчу. Бир койчудан эски батареясын тузга салып кайнатсаң, жаңы болуп калат дегенди угуп алып, жаңылык угуп алып, өзүн тузга салып алып кайната бериптир да, жадабаган эле тиги экен. Окугандан да жадабайт, карагандан да жадабайт, унчукпагандан да жадабайт. Эми керегеге кыстарылган биздин ала тоо журналды алып, көк тыштуу чөнтөк дептерине ичинен көчүрүп жаза баштады. Капырай капилет жатып түш көрсөм, карайган көлдөр көрүнөт, карайган көлдөр үстүнөн капырай карайган өрдөк бөлүнөт. Карайган а көлдөр көз жашым, карайган а өрдөк өз башым. Түгөңкүр, түгөңкүр, түндө жатып түш көрсөм, түнөргөн көлдөр көрүнөт. Түгөңкүр, түнөргөн көлдөр үстүнөн түнөргөн өрдөк бөлүнөт. Түнөргөн көлдөр көз жашым, түнөргөн өрдөк өз башым. Былыр ала тоо журналындагы бир кыздын аңгемесинен көчүрүлүп жазылды. Алтын балалык эске салалык, мынтип жүргүчө үйгө баралык, катын алалык. Бул Талантбектин ыры. 3 жашта. Аким койчунун босогосунда отурам. Эшикте жамгыр, кар, жөө туман, коңгуроо, Аве Мария, Бах. Көчүрүп бүттү, жадабайт экен. Талантбек болсо түш көрүп атат. Апабыз печке жага баштады. Печкебиз эски, оозу жыртык. От балдырап сүйлөгөндө жалмаңдап тили чыгат. Күн батыштан катуу шамал соккондо түтүн чыгат. Печкенин оозун кантип ачканын карайбыз. Шараак эткирип ачат. Атабыз күн катуу нөчөрлөп жааганда суу каптап кетпесин деп, боз үйүнүн айланасына тегеректетип, жердин айланасына арык казгандай чуңкур кылып арык казган. Күн сайын эртең менен боз үйдүн айланасын, жака белин биз түндөлөрү баягы төрт көз, көз айнекчен дегенибиз ошо биздин кыяктай арык, купуя жүзү муңдуу жаш баладай композиторго атай салынган туалет үйгө коркуп бара албайбыз. Алыс уйлардын, койлордун, чоң энебиздин жампаларынан тазаланган баягы Асанбайдын баласы кызыл көйнөк кийип келгенде, биз да ошол жерде эмес белек. Түтөгүп мүрт өлгөндө машина жок, кышта калпарганга машина жок, жайлоого көмүшкөндө көрүн казган темир күрөк менен гүлүн сузуп чыгарганын, күн созулуп сүзүлүп тийгенде биздин ач күсөндөн калган көйнөктөрүбүздү, шымдарыбызды, трусаларыбызды жууган Мария кыз, бизди кириндирген чоң энебиз дайыма өзүнчө жалгыз киринет. Бир жолу сүйлөп жаткан радиону калың төшөк менен тумчулап, киринип жатканда жаап коюптур. Эмне үчүн десек, ичинде эркек киши жүрөт, сүйлөп атат дейт. Үйгө меймандар келгенде колдорун жууган. Дайыма меймандар келгенде Мария кыз жез кумганды бизден тартып алат, эч кимибизге бербейт. Меймандардын колдоруна сууну Мария кыз куят. Рахмат, рахмат, уулум, чоң киши бол, колуң менен тең кара айланайын, өмүрүң узун, бактылуу болсун, аялың сулуу болсун, жакшы киши бол деген сөздөрдү Мария кыз угат, биз укпайбыз. Чоң тепшиге салганын күл бүгүн көп чыкты, тепши менен толо чыкты. Тепшини көтөрүп эшикке чыгып, жөө туманга кирип кеткенин, жөө тумандан тепши көтөрүп кайра чыкканын. Эми гүлдүн ордуна биздин терген тезектер бар. Биз тезекти кара кечедеги эки чоң дөбөсү бар, бири Сайкал кыздын, бири Манастын 40 жоросунун мүрзөсү экен. Чоң энебиз жылда жайлоодон кетерде Эми эмдиги жылы ким бар дагы, ким жок, келип каламбы да, келбей каламбы деп, Мария кызын алдына салып алып, таягын музгалап, экөөнү тең барып, төбөлөрүнө чыгып, бир аз отуруп, куран окуп, бата кылып, коштошуп, анан келет. Күн ала булут, ачык болгондо булуттар менен кошо жылкылар, койлор, уйлар жайылып оттошкон жайык кең түз жерден теребиз. Печкенин капкагын ачып, тепчидеги тезекти ичине төккөнүн, киночулардын жеген консервасынын чөнтөгүндөгү от тамызгыч сасык майды үстүнө куйгандан кийин гана капкара эркек халатынын чөнтөгүнөн күкүрт ширеңкени, илгери биздин айылда Чокмор деген киши орусча сүйлөгөндү жакшы билем деп, "Күкүрт ширеңке почему беш териден бир тон чыгат же чыкпайт?" дейт имиш. Ошол күкүрт ширеңкени алып чыкканын, бирди жанат, экини жанат, үчтү жанат, төрттү жанат, күйбөйт, бешти жанат, күйбөйт. Күкүрт суу, асмандан жамгыр тийген окшойт, жыгылганда суу тийген окшойт, ичинен жини келет. Атабызга унчукпай оң колун сунат, сол колу менен суу болгон күкүрттү кайра чөнтөгүнө салат. Экөөнүн өз күкүрттөрү бар. Атабыз болсо жай шашпай издей баштайт. Костюмунун оң чөнтөгүн карайт, сол чөнтөгүн карайт, төш чөнтөгүн карайт, жок. Шымынын оң, сол, ууру, көт чөнтөктөрүн карайт, жок. Күпәйкесинин чөнтөктөрүн карайт, көйнөгүнүн чөнтөктөрүн карайт. Чөнтөк деген туман. Апабыздын колу сунулган бойдон турат. Пил өтсө да солкулдаган, ит да өткөн, куш да өткөн, сынбаган, муңбаган, эскирген сайын, суу тийген сайын, жүгөткөн сайын чыйралган, чыңалган, кыналган, үрпөңдөгөн, агыны катуу, каары катуу, күкүктөгөн дарыянын үстүндө атам замандан бери кокуйлаганы кокуйлаган, солкулдаганы солкулдаган арча көпүрөдөй апабыздын колу сунулган бойдон турат. Жини келип, кулунду байталдай ээрчишип, партбилетиң экөөң жаткан чөнтөктөн башкасын тигип салбасам, Мария атым өчсүн дейт. Акыры костюмунун коюн чөнтөгүнөн күкүртүн таап ыргытканын, апабыздын чычканды мышык кармагандай илип алганын, атабыздын күкүртү кургак, өзү сууга салган чычкандай болуп жүрсө дагы, дайыма күкүртү кургак. Апабыз күкүрт жанып, от тамызып, печкенин капкагын жаап болгончо, эми атабыз күкүртүн кайра талап кылып, эми атабыз оң колун сунуп турганын, экөөнүн өз күкүрттөрү бар. Апабыз жумшак сүйөп, көкөлөтпөй жалпак ыргытканын, атабыз чычканды баса калган мышыктай күкүртүн баса калганын, печкебиз дымып туруп, анан пап, пап, пап этип, жыртык оозунан түтүн менен жалын чыгарып, анан дуулдап, куулдап күйө баштаганын карайбыз. Адаты ошол, ошентип күйөт. А мындан башка эмнени карайбыз? Эки Мария кайда? Таяк турат. Табылгы десе табылгы эмес, ыргай десе ыргай эмес, шилби десе шилби эмес, арча десе арча эмес, алтын десе алтын эмес, таптаза, билерман, көрөрман өкүргөнү келгендей босогодо жөлөнүп турат. Баарыбыз ошого карап отурабыз. Эми таң аткан турбайбы? Атабыз дайыма ушинтип ойлойт экен. Эми таң ат деп ойлоп алып жүрө берет экен. Анан бабаң этип түн түшүп калат, түндү карап отуруп калат. Эми бүгүн да ошондой болот. Атабыз дагы түндү карап, сүзүшүп отуруп айтат: "А мен болсо эми таң ат деп ойлоп жүрө берипмин". Өзү таң калат. Босогодо отурган жазуучу айткандай, замечательное заблуждение. Бизди жөө туман басты, кекиртегибизден басты. Күн чыккан менен, күн баткан менен, эрте кеч, улуу шашке, жалган түш, чак түш, орто бешим, кеч бешим, намашам менен ишибиз жок. Саатыбыз түндүктөн кирип, боз үйдүн ичин бир кыдырып, түндүктөн чыгып кетет. Күн жок. Чын эле эми таң аткан окшойт. Ильяз койчунун бооз катынындай оозунан, мурдунан, кулагынан чыгып чаардайган энтиккен түн таңды тууп, күндү тууп кеткен окшойт. Коркуп кеттик. Көрдөн чыккандай жөө тумандан корок этип, сорок этип чыга калып, мылтыкчан киши босогодо турду. Апабыздын жүрөгү түшүп калды, кармаган аягы колунан ыргып кетти. Кайра жерден көтөрө ала коюп, үйлөп үйлөп койду. Аяк таза эле, түшкөн жери да таза, журт таза, миң миң жылдык очогу бар, ичи айдай шыпырып койгондой таптаза. Күздө очок толо гүл калат, гүлдөн башка эч нерсе калтырбайбыз. Жайында келсек, ичи айдай шыпырып койгондой таптаза. Ким шыпырып коет десек, шамал экен. Шамал шыпырып тазалап коет экен. Тегерегине доңуз сырт деген чөп өсөт, жылкынын чөбү, жылкынын гана тиши өтөт. Эми күн көрбөй биз тебелеп, отко куйкаланып жүрүп өлүшөт. Адам көп баскан жерге чөп чыкпайт. Азыр очоктун үстүндө куулдап темир меш турат. Меш эмес эле, мыш. Бул чоң энебиздин журту, өзү ушул жерде турмушка чыгыптыр. Чоң атабыз кызык өлдү. Соо жүрүп жүрүп эле өмүрүнүн аягында вино ичип, кино көрүп кетти. Вино ичет, кино көрөт. Совхоздун клубунда күнүгө кино. Күнүгө балдар менен барат, аягында уктап калат. Жетелеп алып келебиз. Билбей жүрүптүрмүн. Дүйнөдө эки улуу нерсе бар экен. Бири кино, бири вино дейт. Бир күнү дагы уктап калганда унутуп баса бериптирбиз. Караңгы клубдун ичинде жалгыз калыптыр. Кайра барсак, уктабай эле өлүп калыптыр. «Гамлет» деген кинону көргөнбүз. 82ге чыгып өлдү. Эми ушул жерден өлөм дейт. Биз да көбүбүз ушул жерден туулганбыз. Кембагал апабыздын бөтөкөнөсү жарылып кете жаздады. Ыйлап жибере жаздады. Мылтыкчан киши дагы баягы зарлык деп ойлоптур. Биз да ошол деп ойлогонбуз. Жазуучу да уккан, билет. Узун кыяктай арык, сүрөттөй арык, шамал, жамгыр, кар, күн тийип шилинген жездей жүзү кылычтай, сакал мурту дайыма таза кырылган, бирок аябай кесилген. Күзгүсү жок имиш. Сакал муртун тоодогу булактардын көзүнө карап туруп алып жатканын Таштанбек койчу көрүптүр. Кутургандай каны суюк, караганын быркырата карайт, үрдүү сүрдүү, кожо жаш мергендей. Мунун кесиби да мергенчи. Таң менен кошо же түн менен кошо же жөө туман менен кошо билинбей келип, шамалга жүгүнгөн теректей босогодо бүгүлүп, ийилип кирип келет. Кымыз гана ичет, башкасына тийбейт. Мышыктын баласына окшоп этин жеп, күрүчүн түртүп коет, унчукпайт. Түн менен кошо же таң менен кошо же жөө туман менен кошо кетип калат. Бир жолу гана чак түштө келди. Автолавка келген, кассир келген. Бүт жайлоонун малчылары турушкан. Акчы аймагы менен Гүлбарам эки жака каймагы менен деп кумарчылар кумар ойноп жаткан. Биз да турганбыз. Карап эле, унчукпай эле туруп калдык. Келди. Модунун карагер атынан мышыктай секирип түшүп, аяр басып магазинге кирди. Бир тыйын берип, бир күкүрт алды. Башка соода кылган жок. Карап эле, унчукпай эле туруп калдык. Кетти. Сокоюп жалгыз атчан тоонун арасына кирип кеткенче унчукпай карап турдук. Унчуккан жок. Өзү көзгө тар мергенчи. Тоодо атыша кетип, бирөөнү так көзгө атты. Семез киши эле. Агасын атып түрмөгө түшкөн. Эми Нарын түрмөсүнөн качып, карматпай тоолордо жүрөт. Баягы мен актыгым, сактыгым менен гана ушинтип жүрөм. Бир мактанып коеюн, чынбы, Айчүрөк? Айчүрөгү кара катыны. Рахматың 40 айгырга жүк болду. Айланайын дегендери көп айткан Таштанбек койчуну булактын көзүнө каранып, сакал муртун алып жатканда көрүп калып, кармап алып, энеден туума дырдай жалаңач кылып, тебетейин гана калтырып кое берген. Бандит бизди коркутуп үркүтүп кирип келип, кымыз ичип кетет. Таштанбектин кийимдерин тартып кийип алгандан бери келе элек. Чоң энебиз гана коркпойт, үркпөйт. Жөн гана кымыз уулап ичип жүргөн кишидей сүйлөшөт. Көп сүйлөбөйт. Чоң энебиз менен гана сүйлөшөт. Киши өлтүргүч менен жазуучу чоң энебиз менен гана сүйлөшөт. Апабыз мылтыкчан киши дагы ошол деп ойлоптур. Бирөөлөр таң менен кошо же түн менен кошо кирип келишсе, кээде атабыз да ойноппу, чындаппы, мылтыгын асынып шарт кирип калат. Апабыз ошол тапта колунда эмне кармап турса ыргытат. А биздин апаларыбыздын колуна бир бале кармабаган күнү болобу? Коңшубуз экен. Өзү айткандай, уруштан коркуп, жашын кичиртип алып, жашы 60тан ашса дагы пенсияга чыга албай салпактап кой багып, эми азабын тартып жүрөт. Тарашадай колун отко жылытканча атабыз экөө сүйлөшүп отурушат. Сүйлөшкөндөрү жөө туман, карышкыр, туз, адашкан кой, жоголгон кой, киночулар, Мария кыз, чоң энебиз. Колу жылыр менен койнуна салды. Памир сууруп чыкты. Коюн чөнтөгү жылуу, сигарети кургак, сууруп чыкканга да оңой, көп былчырабайт. Дагы издегенден жалкоолондубу, бергиси келген жокпу, эч кимге бербейт. Сураса, атабыз күкүртүн берген жок. Жөнөкөй жакшы кеңеш берди. Атабыз кеңеш бергенге уста. Мештен от сура деди. Апабыз азыр эле коркуп үркүп ыргытып ийип, кайра жерден жаш баладай көтөрүп ала койгон. Буга чейин миллион жолу колунан түшүргөн, эми чырактай кыска өмүрүнүн аягына чейин ушул жоболоңдуу, кайгылуу, эстеген сайын коркуп үркүп, ыйлап, муңдап колунан түшүрө берет. Дүйнө дебейли, СССР дебейли, Кыргызстандын көбү зарлык баш болуп, министр каш болуп, таңдайы катып сусаганда, чычкан эке суу бер. Чычкан эке суу бер дегенди билбеген, ууртап коюп, татып коюп, үйлөп коюп, сүйлөп коюп, катуу үйлөп, бороон түшүрүп, семиз жүзүн тегерек аппак күзгүдөй жаркылган бетинде тынч, бейкут кара кемелердей калкышкан сабанын майларын чалкылдатып, толкутуп, коркутуп, үркүтүп, жаркыраган костюмүнө жуктуруп, жуккан жерин жазбай таанып, кардай таза бет артысы менен баса калып аарчып, ууртаган, үйлөгөн, осол болорун билбеген кокусунан суусаган үчүн гана биздин үйгө бурулуп кирип калган. Суусаганды билген бир министр, министрибиз го кетти, үйлөгөнгө дагы, ууртаганга да үйрөнгөн жок. Биздин апабызды айт, ал кеткенден кийин өзүнөн өзү кейигенин айт. Сабаны ыштаба десе ыштап, жылкынын майы менен майлаба десе майлап, үстүндө сабанын майлары кара кемелердей калкышпайт эле, сүзүшпөйт эле. Министр бала үйлөп убара болбойт эле, жөн эле жутат эле. Билбесе эмне кылсын, көрбөсө эмне кылсын? Улук кишилер суусаганды гана билишет. Кара кемелериңди жутуп жиберсе, сага окшоп жутуп жиберсе, курсакка эле пайда болорун кайдан билсин? Ушу сен өлбөдүң же мен өлбөдүм деп атабызды тилдегенин айт, жемелегенин айт, кейигенин айт. Апаларыбызга кейий турган нерсе табыла берет экен да. Бир улуу орус композитор: «Төрт көз, көз айнекчен дегенибиз атка мине албайт, мингизип койсо түшө албайт, түз эле жерден жыгылат, тыгылат, баса албайт, үзөңгүнү тебе албайт, жетелетсе ээрдин кашын бейкем кучактап алат, көп кубанат экен». Бала бала эле ол, уялуу, жөнөкөй, жабык, кыяк эле. Тийип чертип койсоң, дүң дүң дей тургандай. Тийгенибиз жок, улуу музыкасын унчукпай тынч уктук. Түшүнгөнүбүз жок, кол чаптык. Башкаларга окшоп көрүнө көмө жерге барбайт экен. Ага атайы жыгачтан туалет куруп беришти. Көп жыл өттү. Жайлоодогу жыгач там ошол жапжалгыз, жөнөкөй, олуялуу турат. Өзү өлгөн дешет. Бир жазуучу тиги босогодо китеп окуп отурган эмес, өлүп да алып, өчүрүп сызып роман жазып жатса, аялы желкесинде часовойдой туруп алып: «Чаркай, чаркай, дурак, а жрать то что будешь?» дегенин айтып берип, бизди күлдүргөн. Үйүрүнөн адашкан козулуу койдой уулун ээрчитип алыптыр. Уулу да төрт көз, мурду кыйшык, алдыңкы койчулар жөнүндө очерк жазам деп келген жазуучу каш болуп: «Сизге, бизге окшогон токбасарлардын миллиону кымыз ичкен, барыбыз жогубуз, кубанычыбыз, кайгыбыз, үмүтүбүз, сүйүүбүз толгон, жаралгандан бери улуу мергенчи Кожо Жаштын уулу Молдо Жаштан баштап баарыбыз ичип түгөтө албаган Кайберендин туягындай сыйкырдуу, сыры кетсе да сыны кетпеген аякты сунуп калды. Коңшу койчубуз аякты карабай, таякты карайт. Табылгы десе табылгы эмес, шилби десе шилби эмес, арча десе арча эмес, алтын десе алтын эмес, таптаза, билерман, көрөрман өкүргөнү келгендей босогодо жөлөнүп турат. Биз да баарыбыз ошого карап отурабыз». Талантбегибиз да чочуп ойгонуп эле ошого карады. «Эй, жөө туман, таякты алып кете бер», — деди апабыз Талантбектин ойгонгонун көрүп. «Бербе, мен бербейм». Кайра таптаза, билерман, көрөрман босогодо жөлөнүп кетпей турганын көрүп, сооронуп калды. А биз болбойбуз. «Жөө туман сенин досуң», — дейбиз. «Ким?» — дейт. «Жөө туман сенин досуң», — дейбиз. «Дос эмес, дос, дос эмес. Жөө туман да үйүнөн качып кеткенин жакшы көрөт», — дейбиз. «Дос эмес», — дейт. «Эл кезип жүрөт», — дейбиз. «Дос эмес», — дейт. «Журт кезип жүрөт», — дейбиз. «Дос эмес», — дейт. «Таякты бер», — дейбиз. «Бербейм», — дейт. Тоо ашат, «Бербейм». Суу кечет, «Бербейм». Чоң энеңе жолдон берип коет дейбиз. «Бербейм». Же таякчан келаткан жөө туманды көрүп, колунан суруп алат дейбиз. «Чоң энем көр», — дейт. «Ай, ай, ай, тарбиясы жок бала экенсиң. Чоң энемин көзү азиз деп жүр», — дейбиз. «Мария кыз көрөт», — дейбиз. «Бербейм», — дейт. Таягын жоготуп ийиптир. «А жөө кишиге таяк керек», — дейбиз. «Жөө туман кишиби?» — дейт. «Чоң киши», — дейбиз. «Бербейм» деп ыйлап ийди. Кызык, калааты бала. Баарыбыз жакшы көрөбүз, баарыбыз кайтарабыз. Үйдөн качып кетет. Апабыз шыйрагынан керегеге жип менен байлап коет. Жөө тумандын алдында бир булактын көзүнөн таптык. Уктап калыптыр. Жанында токоштой ийилип кара чаар жылан жатат. Уктап калыптыр, суу ичкени келсе керек. Булактын ээси окшойт. Булакты кайтарат окшойт. «Кечээги туманда кайда болдуң?» «Жүрөктө». «Дагы келет го». «Жаанбы?» Эки койчу сүйлөшүп отурушат. «Асандын 10 иригин жеп кетиптир, уктуңбу?» Ай тийгенде ойгонуп, жайылып кетип, койлор жаңы журтка токтобой жатышкан. Жөө туман келген түнү кетип калышыптыр. Таптыңбы? Жок. Кой кетейин, түн келатат. Түн келатат дейсиңби? Анан ким келатат дедим. А мен болсо эми таң атты деп отурам, шашпай отурам. Кембагал атабыз. Деги бирөөнү таптыңбы? Жок. Ә, кет анда, эмне кетпейсиң? Мыскал өмүр каныбабы? Сен да тыңшачы. Мыскал эмес. Эй, жазуучу, сен айтчы. Мыскал эмес. Анан ким? Аве Мария. Кембагал атабыз. Кой, кет анда, эмне кетпейсиң? Эй, сенин иниң Чороев болуп жүрөбү? Шаарда деле баягы жеринде иштейби? Эмне болду? Жок, жооп бербейсиңби? Ооба, эмне болду? Дени карды сообу? Ошол жеринде эле иштейт. Дени карды соо. Жайында келем деген экен. Эмне болду? Гезит алдыңарбы? Жатышпайбы алдыңда обо дөбө болуп? Алдык. Келгенде эле карагам, бирок гезиттен ошол номер бу жерде жок экен. Эми билдим. Эмнени билдиң? Экөө ала кетишсе керек. Ким экөө? Мария кыз менен чоң энеси. Түшүнбөдүм. Кече келейин дегем, гезиттин ошол номерин чөнтөмө салып койгом. Салып койгонум жакшы болгон экен. Силерди билишет деп ойлосо, жөн отурасыңар. Мына угуп тур. Кыргыз, эй, жазуучу, сен окучу, босогого жакын отурасың. Менин көзүм көрбөй атат, ме? Жазуучу гезитти эшиктин жарыгына салып окуду. Кыргыз СССР мамлекеттик пландоо комитетинин кызматкерлер коллективи бөлүмдүн мурунку башчысы А. Б. Чороевдин үй бүлөсүнө жана тууган уруктарына энеси Мариянын мезгилсиз дүйнөдөн кайтканына байланыштуу терең кайгыруу менен көңүл айтышат. Жазуучу унчукпай калды. Чинди болгон окшойт. Билбейм, байкеси. Тамашабы? Гезит тамаша кылбайт. Иниң менен бир жамандык болгон окшойт. Акмак. Тил дегенде эмне пайда? Жөө туман мөө деди. Апабыз челегин калдыратып, шашып бушуп чыгып кетти. Эми жөө туманды саайт. Үйдөй чоң көмүш кара уюз бар. Курсагына ааламдын чөбү батат. Жөө туманды жеп алса да курсагына батат. Түндөлөрү биз уктаган капшытка жатып алып, таң атканча күш быш этип онтоп, үшкүрүп, кепшеп чыгып кетет. Кечээ түнү тыңшап жатып, бул ким десек, Талантбек жөө туман деди. Аны туура биз да кара уйду жөө туман дейбиз. Мылтыгын көтөрүп коңшубуз кетти. Атабыз артынан кошо чыкты. Акмак дейт. Акмак дейт. Алыстан алыстан коңгуроонун үнү угулат. Жакындан сүттүн көбүлдөгөнү, шуулдаганы угулат. Апабыз жөө туманды саап жатат. Келди. Апабыз дайыма кайра келет. Атабыз келбейт. Мал убагы болуп калды. Сүттү ордуна койду. Сүт мелт калт этип, жаны бардай чайпалат. Орду чырактын жанында. Эми чыракка жармашты. Халатынын этеги менен шишесин арчып, сүртүп тазалады. Шишени үйлөсөң, ичи тердейт. Күзгүдөй таза арчылат. Бүгүн анткен жок. Халаттын этеги сууда. Отту печкеден алды. Күкүртү сууда. От жыттана түштү. От жакшы жыттанат. Гезитти күйгүздү. Коңшубуз алып келген гезит экен. Печкенин жанына таштаган бойдон калыптыр. Гезит да жакшы жыттанат. Жыты ачуу, оор, коргошундай оор. Гезиттин оор, ачуу жытын айрыкча Мария кыз жакшы көрөт. Апабыз жалбыртап күйгөн гезит менен чыракты тамызды. Күкүртү сууда. Жазуучу кайда кетти? Табылгы десе табылгы эмес, ыргай десе ыргай эмес, шилби десе шилби эмес, арча десе арча эмес, алтын десе алтын эмес, таптаза, билерман, көрөрман өкүргөнү келгендей босогодо жөлөнүп таяк турат. Жөө туман мөө деди. Эки Мария келишти. Чоң энебиз отур дейт. Мария кыз отурбайм дейт. Эми отур, үйүбүзгө келдик. Чоң энебиз каардуу, үрдүү-сүрдүү, кайраттуу отурат. Эркек балача кийинген, көкүл койгон, эркек балача сөгүнгөн, түкүргөн, ойногон, эркек балача салам берген Мария кызыбыз турат. Отурбайм дейт. Экөөбүз министрге бардык, ошол жерде да отурган жок. Отур, үйүбүзгө келдик дейт. Отурбайм дейт. Өлгөндөй чарчады кембагалым. Миң чакырым жол жүрдүк, автобусуна түштүк, самолетуна түштүк, жол машинасына түштүк, автобусунда адам жык, самолетунда адам жык, жөн машинасында адам жык. Мен көр көзүмү документ кылып жердей болуп лакыйып отурам. Абы кембагалым документи жок, орун тийбейт. 2000 чакырым жол жүрүп, бир да көчүгү жер жыттаган жок, отурган жок кембагалым. Чоң энебиз ушинтип айткандан кийин Мария кыз буркурап, шаркырап, көзүнүн жашын көл кылып ыйлап жиберди. Айтып берсең, үкөлөрүңө, акелериңе айтып берсең,. Шаардын ичинде экөөбүз баратканда, көчөнүн боюнда сүйлөшүп турушкан жоон топ кишилерге «Ассалому алейкум» деп салам айтсаң, кишилердин бирөө сага келип: «Эмне деди, айтып берсең?» «Айтпайм», – дейт. Ыйлап атат. «Айтпайм», – дейт. «Эй, бала, сен соосуңбу же жиндисиңби? Бу жерде унчукпай жүр», – дептир. Экөөбүз шаардан жакшы жай таап алдык. Ооруканада жатып жүрдүк. Биздин Абды койчу жаткан ооруканада жанында жатып түнөп жүрдүк. Абды жакшы болуп калыптыр, басып жүрөт. Баарыбызга салам, дуба айтты. «Жөө туман качан кетти?» «Түндө кетти», – дейбиз. «Жазуучу бала кайда?» – дейт. «Кымыз уулап жүрөт», – дейбиз. «Эки орусча китебин ач күсөн уурдап жеп алды», – дейбиз. «Таягыңызды киного тартам деди», – дейбиз. Таягын колуна карматабыз. Дагы бир нерсе айтат деп күтөбүз, унчукпайт. Чоң энебиз башка эч нерсе айткан жок. «Күлөйүн десең, күлкү жок, ыйлайын десең, ый жок. Болбогон бир окуя», – деди. Башка эч нерсе айткан жок. 62:33 фил деп отуруп калдык. Бул чоң энебиз менен Мария кыз түшүп келишкен жүк ташыган машиненин номуру экен. 62:33 фил деп отуруп калдык. Экөө улуу туман, улуу жандан кийин укмуштай заңгырап күн тийгенде келишти. Күн тийген короолордо, күн тийген жондордо, күн тийген кырларда эски гупайкелерди кийген, эски тебетейлерди кийген, суу болуп шүмүрөйүшүп, каткырышып, кыйкырышып каракчылар турушат. «Эмне шум? Шаарында шум, тоосунда шум, бу дүйнө эмне болду?» – дейт. «Жөө туманда жайлоодогу койлордун баары кошулуп кетиптир, койчулар бөлө албай жүрүшөт», – дейбиз. «Асманда кузгундар айланып жүрүшөт», – дейбиз. Күтөбүз. Таягын кучактап унчукпайт. Башка эч нерсе айткан жок. Жөө туманда бир коро кой жоголуп кетти. Эркечинин коңгуроосу бар экен. Кийин табышты. Шаардын эт комбинатынан табышты. Мурун көп убак бою эркеч ошол жерде председатель болгон экен, баштап кетип калыптыр. 15 август 1980-жыл. Жазуучу Кубатбек Жусупалиев. Үн коштоп аудиолоштурган Эрнис Кыяз.